Баткен шаарында жайгашкан нурбалдарды калыптандыруу борбору 10 жылдан бери иштеп келет. Мүмкүнчүлүгү чектелген 3 жаштан 18 жашка чейинки балдарды кабыл алып, ар биринин мүмкүнчүлүгүнө жараша билим деңгээлин да жогорулатууга аракет көрүшүүдө. Деген менен район жана шаардын аймагынан саналуу гана балдар мындай мүмкүнчүлүккө ээ. 2007 жылдан бери иштеп келе жатабыз. 10 штаттык бирдик бар. Арасында ошо психолог, педагогтор иштешет, тарбиячылар, и логопед бар. Эми бул жерге бардыгын эле келишин шарты жок да. Биз мисалы 25-30 гана баланын тегерегинде баланы реабилитациялоо эмесине өткөрөбүз. Анан ашык балдарды биз толук камтыганга убактыбыз жок да. Ал эми мамлекет тарабынан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн материалдык жөлөк пул гана чегерилбесе, аларды калыбына келтирүү же болбосо коомго аралаштыруу жагы каралган эмес. Даталуу күндөрдө гана атайын кызматкерлер тарабынан белек бешкектер берилип турат. Мамлекет тарабынан төлкө жөлөк пул, социалдык жөлөк пул төлөнөт. Анан калганы айыл өкмөттөрү каттоого алат балдарды. Колдон келишинче бюджетине жараша жардам беришет айыл өкмөттөрү. 3000 каралган, биз коэффициент менен 3300 төлөп берип аттык. Азыр биринчи жылдан баштап көбөйдү. 4400 болду азыр. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга психологиялык жана педагогикалык жардам берүү үчүн калыбына келтирүү борборлорун ачуу зарыл. Шаардагы жападан жалгыз борбордун имараты тардыгынан 30 балага чейин гана кабыл алууга шарты бар. Алда убактылуу гана райондук мекемелердин биринде турат. Баткен шаардык, Баткен райондук социалдык өнүгүү башкармалыгы турган имараттын бир бөлүгүн алып, ошол жерде оңдоп түзөөдөн өткөрүп, анан ошо мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды тартып атайын жакшынакай иш жасашкан. Болгону 20-30 балага гана ыңгайлашкан. Ашканасы, ойной турган бөлмөсү, атайын эмгектене турган бөлмөлөрдөн турат да. Бирок шарты толугу менен түзүлгөн. Учурда калыбына келтирүү борборуна имарат куруу үчүн шаардык мэрия жер бөлүп берген. Мындан сырткары жыл сайын жергиликтүү бюджеттин эсебинен 1,300,000 сом бөлүнүп турат. Бирок имаратын курууга бюджеттин чамасы жетпейт экен. Мындан улам кайрымдуулук акцияларын өткөрүү менен аракеттер көрүлүп жатыптыр. Эгерде имарат курулуп калса, бизде мүмкүнчүлүк кеңейет. Бизде кошумча дагы ошо айылдардан Баткен районунун тегерегиндеги аябай муктаж үй бүлөлөрдүн балдарыны, 100 ашык балдарды реабилитациядан өткөрүүгө шарт түзүлдү. Ушул жылдын сентябрь айындагы эсеп боюнча Баткен районунда жана шаарында 600 ашуун мүмкүнчүлүгү чектелген бала каттоодо турат. Бул көрсөткүч жылдан жылга көбөйүп жаткандыгы да адистер тарабынан айтылууда. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.